Мынакей, бүгүн ак тоокто тактырдын аты тартылып атат. Жанымда ээси турат. Келиңиз, аке, бул аттын маалыматын бере берели. Бул аттын жашы 3 асый болду, жазга 4 асый болот. Улагы эки үч жолу эле чабылды. Жакшы экен, ортодо эле жүрдү бүгүн. Нышып чапты карамартык. Анан ашырып алып чыга албады, бирок. Эки үч жолу улак чабылды, жакшы алып чыгып атат. Анан линиясы ошо айы палвандын боз аттын неберелеринен болот. Ак кеме миллион болуп калабы? Ошонун неберелери. Эне тарабы деле ошо кумалардын, куманын сур коёну бар эле. Ошонун кыздарынан энеси. Эки жак линиясынан тең эле жакшы. Жанакы 42 000 долларга сатылган кашка аттын шерик, мындай тектештери экен да, демек, э? Ооба. Ошол аттын бир тууганын баласы да. Жакшы экен. Бунуңуздун Бою 1,62 чыгат. Бойлубу? 60тан бийик. Бийик. Жакшы. Ден соолугу жакшы. 2 жыл үйүргө койду. Үйүрү өтө күчтүү. Кулундары чоң чоң, буту колу узун, моюндары узун, жакшы кулундар түшөт да. Кулуну жакшы түшөт. Үйүргө койсо да болот. Жакшы экен. Чуркаштары, кириши, чыгышы жайында. Чаап көрүп алса болот да? Чаап, любой немеге чаап салып көрөбүз. Жакшы. Баасын канча дейсиз, ажаке, палван аке? Баасын жакын эле айтам, ушу сатыла турган эле. 400, 450 деп кое берейин. Сурайт да, кем. Сурап алат да, кеми бар дагы. Жакшы экен. Ат каерде болот? Ат ушу ак тоокто. Ак тоокто. Марлен укамдын үйүндө болот. Жакшы экен. Номурду айтың: +996. 772. 772. Дагы 72. 72. 81 17. 81 17. Алматы. Номуруна чалсаңыздар, Алмаз тактырдын аты, ак тоок. Калганын өзүңүздөр келип, минип көрүп, чаап ала бересиздер экен. Айгыр койсоңуздар дагы, эки жагынан тең атактуу аттардын уругунан деп айтып өттү. Бизде мына Жалал Абад өрөөндө өтө аттын линиясын баалайт, кууйт, ата тегине карап ат кармайт, ат таптайт дегендей. Ошон үчүн Кыргызстандын мен деген жыйындарынын ортосун кечкен Жалал Абадтын аттары деп калабыз го аттыбыз менен мактанып. Сурай бересиңер, келип байланыша бересиңер. Калган маалыматы телефондо болот.